Bir gün atam uruştu deydi. Atаңдын оозу курайын. Жол. Кечинде мен келсем үйдө болбойт. Жоголуп кет. Сен истебейм dedi. Ой, жүгөрүнү сугарып койсоң болот, тигине куурап баратат жүгөрү деп. Анан апам да айтты дейт, ай байкуш барып сугарып кой, өлүп каласың, бүгүн түнү сени өлтүрөт деп. Эртең менен кетменди көтөрүп алып барып жүгөрү сугарып аткам дейт, чиркей чагат дейт, башым устара менен алынган дейт, тимеле тызылдатат дейт. Анан баткакталып аябай ишибадым дейт башыма. Каскадай кылып. Акылың карабайсыңар. Анан күнгө кактап турсам, баягы баткак катты дейт. Чиркейдин баары ардан өлө баштады дейт. Келип башыма конот дейт, тумшугун сайса кирбейт дейт. Ошентип отурсам эле колхоздун контордун жанында машина келип токтоп калыптыр дейт. А кезде машина келгенде эки эле нерсе болчу дейт. Же кино, же артист келет. Кетмен ыргытып эле баягы кебетем менен чуркап жеттим дейт. Мен далбалактап баратканымды көрүп башкарма бер жактан айтыптыр дейт, айтат келе сону жоготкула кой. Ар жака алып кеткиле сүйрөп деп. А баш эми дейт, эч кимге баш үч эмесмин дейт, баягы бойдон эле кирип бардым дейт. Көрсө борбордон чоң артисттер келип, эл арасындагы таланттарды тандап аткан экен дейт. Ырчысын, бийчисин, комузчусун. Анан ошонун баарын тандап атканда эле башкарма мени мүнтүп атат дейт. Кет. Мен дардайып улам кирип барам дейт. Баягы кебетем менен. Анан эле, ой бүттү, кана эч ким калган жокпу дегенде эле мен дедим дейт. Кебетемди көрүп эле бакырып күлүп ичти дейт. Ой бу ким деп. Десе башкарма айтты, бул жөн айылда жүргөн бейбаш эме деп. Ой эмне билесиң дегенде ыр билем дедим дейт. Кана ырда көрөлдү дейт. Ошол кезде жоролордон кээде бир апамдын зыңкылдап ырдаган, атамдын ырдаган ырларын бүт жаттап алгам дейт. Аны балдар кырдап берип, кыраанга аткылчумун дейт. Баягы кебетем менен ырдарды баштадым дейт, озоңдоп. Комиссия кырылып күлүп атат дейт, башкарманын башы жерге кирип кетти дейт. Көрсө ырымдын 60% бүт уят сөз экен дейт. Анан ошончо кишинин ичинен экөөбүз жарап атпайбызбы дейт. Бак комузчу анан мен. Көрсө көмөкөй бар экен дейт. Менде көмөкөй үйүм бар экен дейт. Күрөң кейипке тандап аткан экен дейт. Көмөкөй бар болчу, кишиде бас болчу, мындай күркүрөп ырдаган. Анан ал Орус драм театр драм болчу дейт, ошол жерге келдик дейт. Кийимдин тартыштыгынан уялып кире албай турабыз дейт. Анан кетел дедик дейт, кирбей эле кой. Кетел деп атсак, баягы Сталин кетилшин кийген киши тамеки тартып чыгып калды дейт. Көрсө Аманкул Куттубаев экен дейт. Ой, эмне турасыңар, кирбейсиңер батаң, жанаттан бери күтүп атат. Деле кирип эле сүйүнүп сүйлөп калды дейт. Ой, көчө таап келген мына экөөнө келди деп. Тиги комузду черткенде эле шакалыш дейт. Өмүрү кыска болуп калды дейт. Эгер ошол түрү болгондо залкар комузчу болуп калмак Кыргызстанда дейт. Кичине эле черткенде токтотуш дейт. Карагалачы, эмне деген комузчу деп. Анан бул ырдайт дешти дейт мени карап. Анан баягы киши айтты дейт, баягы айылда ырдаган ырдырда деп. Мында бир секиде турам дейт, анан биякта бир сандыктын жанында бир очойгон орус кемпир отурган дейт. Ырдай берейин, ырдап атам дейт, тигил аялдары күлүп чыгылып калды дейт, ырдап бүттүм дейт. Бүткөндөн тигин жанына барды дейт, барсам мына орус кемпир кырктап капкагын ачып туруп эки колун бүткөндө ваң дейт түштү дейт. Дегенде үркүп барып эле комиссияны тебелеп кеттим дейт. Көрсө ал фортепиано экен дейт, мен үнүмдү текшерген ат дейт. Анан ошондон өтүп, анан бул киши Күрөң Кейипке студент болуп окуп калган.